Salam Radyosu'nda жаңылыктар. Саламатсыз бардактуу угарман жана көрүүчү, эфирде жаңылыктар түрмөгү, аны менен мен Нурпейил Ашур кызы тааныштырам. Сентябрда күн күркүрөп, кар жаашы күтүлөт. Бүгүн 19-сентябрда өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Кыргыз гидромет борборуна таянып билдиргенине караганда, 20-22-сентябрда өлкө аймагында аба ырайы кескин өзгөрүп, 20-сентябрда көпчүлүк аймактарда жаан жаап, айрым жерлерде катуу жаашы, күн күркүрөшү, тоолуу райондордо кар жаашы күтүлөт. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 4-9 метрден, айрым жерлерде 15-20 метрге жетиши күтүлөт. 21-22-сентябрда жана 23-сентябрда түнкүсүн абанын температурасы төмөндөп, Ош, Жалабат, Баткен облустарынын өрөөндөрүндө түнкүсүн 7-12 градус жылуу, күндүз 15-20 градус жылуу болот. Мындай туруксуз аба ырайы автоунаа, энергетика жана коммуналдык кызматтардын ишин жана жайыттарда малды кармоону, айыл чарба жумуштарын кыйындатат. Мындан улам өзгөчө кырдаалдар министрлиги кырсык катталган учурда 112 бирдиктүү кызматына чалуу керектигин эскертет. Баткенде соңку аптада 15 мас айдоочу аныкталды. Облустук милициянын жол кыймылын коопсуз жол камсыздоо бөлүмү 11-сентябрдан 17-сентябрга чейин 1008 жол эрежелерин бузуу фактысын аныктады. Бул тууралуу аталган бөлүмдүн маалымат катчысы Бектемир Мамытов Салам медиага билдирди. Мас абалдауна башкарган 15 айдоочулук көлүгү жана автоунаага тийиштүү документтер жогуна башкарган 7 кыймылдын белгиленген ылдамдыгынан ашырып айдаган үчүн 312 протокол түзүлсө, башка ар кандай жол эрежелерин бузгандыгы үчүн 674 айып протоколдор жазылган. Ал эми убактылуу токтотуучу айып корого 22 автоунаа токтотулган. Адамжай районунун Чандеки айылындагы Жаныбеков атындагы орто мектебинин курулушу башталды. Бул тууралуу райондук бийликтин басма сөз кызматы кабарлады. Маалыматка караганда аталган орто мектеп 150 орунга ылайыкташтырылып курулат. Ага мамлекеттик казынанын эсебинен 73 миллион 960 миң сом бөлүнгөн. Бул мектеп мындан 10 жыл мурда жергиликтүүлөр тарабынан ашар жолу менен курулган эле. Чандеки айылындагы Жаныбеков атындагы орто мектебинде 165 окуучу билим алат. Баткен районунун аймагында мектепке тартылбай калган 5 бала аныкталды. Бул тууралуу облустук милициядан билдиришти. Маалыматка ылайык, милиция район аймагында Салам мектеп аталышындагы рейд уюштурду. Рейдтик иш-чаранын жүрүшүндө укук бузуулар жөнүндө кодексинин негизинде 7 АТН-ге протоколдор толтурулуп, айыппулдар салынды. Ал эми мектепке тартылбай калган 5 бала аныкталып, керектүү материалдар топтолуп, социалдык жактан камсыздоо бөлүмүнө жөнөтүлдү. Ошондой эле милиция кызматкерлери мектептерде ата-энелерге, мектеп окуучуларына, мугалим, соцпедагогтор менен биргеликте жыйналыштарды өткөрүп, ар бир окуучунун жүрүм-туруму, билимге болгон мамилеси, көзөмөлдөнөрү, кылмыштуулуктун алдын алуу багытында түшүндүрүү иштерин жүргүздү. Күндүн маанилүү учурлары мына ушулар болду. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта туруңуз.